Эй, бул жака эмне келип атасың? Азыр атам чыгып калсачы. Коркпо, чыкпайт. Мына гүл сага. Мен чыгып калдым. Давай, кир үйгө. Эй, качпа, бери кел. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сен жигит болосуңбу? Ооба. Мен айтып коеюн, кызым өтө кыйынчылыктар менен чоңойттум. Апасы жаш убагында эле кайтыш болгон, өзүм чоңойтком. Ошон үчүн мен мындай кызыма ата ордуна ата, апа ордуна апа боло турган жигит издеп жүрөм. Кыжалат болбоң, мен кызыңызга апа ордуна апа болуп берем. Анда бас, апа болуп бер. Ошондо мага катын болуп каласың. Давай, катыным болуп бер, бас. Кой, эмеске катын болбойм. Бас дейм. Токто, эй! Ушинтип эле текшерип койсоң болот да өзү. Кызгалар. Акчаны алып чыгып койгула бияка, анан кызыңарды алып кете бергиле. Кызды алып чыккыла, акчаны коебуз. Мен силерге дагы бир жолу айтайын: акчаны алып чыгып койгула маяка, кызыңарды алып кетесиңер. Нервти кашайтпагыла. Нервиң кашайса кашай берсин. Кызды алып чыгасың, анан акчаны аласың. Мен силерден акыркы жолу суранайын: акча кана? Кыз кана? Алып чыкчы. Урматтуу жигиттер, өзүңөр бир шоколад алып бергенге алыңар жетпейт дагы, башка балдар алып берген белектерди кызганбай эле койгулачы, сураныч. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Мен сенен мындайды күткөн эмесмин, давай, бактылуу бол, кыздар, силер байлыкка өчсүңөр деп. Колуңан келеби, акчаң барбы? Пожалуйста, алып бер. Алып бере албайсыңбы? Кымыз сунган ай. Бул кимдин келинчеги? Ыя десем болот. Дагы бир суроо да: ушу оозду мына жерге коюп койсо кандай болот, жакшыбы дейм да. Сен ар жерге эле жылдыра бересиң органдарды. Эми жылдырып көрөйүк да. Эми элестетсеңиз, мына жерде болсо, чай ичип атканда мынандай алып туруп эле төгө бересиң да мындай. Анам эмне, сен өбүшкөндө мынтип өбүшөсүң ба? Сен да сөзсүз өбүшүшүң керекпи? Сен просто өбүшүп көрө элексиң да. Анан сен өбүшүп жүрөсүң? Жок, просто өбүшкөн сонун болсо керек а. Казан, казан эт кайна, Аскар кудам, май чайна. Казан, казан эт кайна, Аскар кудам, май чайна. Мимузага үйлөнбөсөң, капа болом деп чыккам. Мимузага үйлөнбөсөң, капа болом деп чыккам. Той, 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 мына бүгүн той, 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 мына бүгүн той, той. Ушунун баары сиздерге арналат, кудалар. Азыр автобус айдаган байкелерди карасаңар, эй, бир космический корабль айдагандай го, чиркин, эй. Миягы наушник өзүнчө. Только остановкадан токтойт, баягыдай жок. Жеринде 20 тыйын, миягында 20 сом, миягында полотенце, биягында вентилятор жок. QR код менен баардыгы. Бирок мен ойлойм да, ушул автобус чыккандан бери карапайым калк, эл менен водительдин ортосундагы мамиле алыстап кеткендей. Биз мурункудай сүйлөшпөй калдык, биз мурункудай урушпай калдык. Мурун биз водительге ушунча жакын элек, биз водительдин муногу жеринде элек го. Водитель мындай түртүп койсо, кайра келип калышы керек го. Эй, биз ушунча жакын элек, биз даже жутташып кетиш керек го, эй. Эки көздүн өлүп турдум, бул дүйнө жалган. Кандай жансың, көз отумду байкабай калган? Кандай жансың, көз отумду байкабай калган? Сен кайранган, кайранган жан, жан, жан. Жолуктум кайдан, акылдан алдың, азапка салдың. Жан, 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 жолуктум кайдан, акылдан алдың, азапка салдың. Ою, Актан, эмне күлөсүң? Кандай сен батыр эненин үстүнөн күлөсүң, эй? Сага эмне, онду төрөш энеңин ойнубу? Же ошончолук кыйынсыңбы? Кыйын болсоң, төрө. Бирдеме эле салып калган уят болбойбу, көп нерсе жеңил. Валя, кел. Мен сага азыр сюрприз жасап берем. Сейчас будешь пробовать и отгадывать. Хорошо? Эмнени? Тамактарды. Точно тамак, э? Точно. Так, бул эмне? Эме, бадыраң. Туура. Ачасың. Бул эмне? Салык жакта түшүндүм, что экөө такай чогуу жүрөт да. Бизде, э? Помидор. Таптыкпы? Бул эмне? Бул атамандын мантысы. Туура. Мен эң жакшы көргөн, мен сразу табам да. Жактыбы сюрприз? Муну жей болобу? Кызыбызды көлөкөдө, бапесте өстүрсөк, аккуудай назик кызыбызды бирөө эле келип алып кетип атса. Кашыктай эле алсаңыз да. Эмне экен? Азыр тайтама алып барайынчы, тайтама. Тайта, тайта, монун тузун көрүңүз. Тузун көрсөңүз. Эмне болуптур? Эмне бул? Эмне болуптур? Ачыбы вообще? Ушундай болуп калыптыр да. Кайсыл? Шорпо. А ким салды? Биз салдык. Алдап атасыңарбы? 1992 жылы туулган Сагынбеков Азамат, Жоокур Шүмшүк, падла, подонок Шүмшүк, келе жаткан эртеңки майрамың менен ушундака. Менби? Э, сен. Андан тышкары, бешинчи управлениянын жигиттери, кесиптик майрамыңар менен, 20-декабрь. Нормальный майрамдагыла, шунакай, давай. Сиз сүйлөсөңүз, или кыргызча сүйлөңүз, или орусча сүйлөңүз, тилди зордуктабаңыз. Биринчи сизге тилегим. Экинчи, сиздин айти тармагында эмне тажрыйбаңыз бар? Эмне иш кылдыңыз ушуга чейин? Кандай проекттерди реализация кылдыңыз? Сүйүү күйүү болбогон сөздөр деп жүгүрүп жүрө бербей, турмушка чык, возрастың дагы өтүп баратат дегендей, бир жакшы жигитти кармап, ой, жигит дейм да, бир ажырашкан пажырашкан бир портери бар аканы кармап туруп, эптеп септеп болсо да эрге тийип кетти алтышка. Сага окшоппу? Достор, бир нерсе унуткан турайынбы? Азыр орустар келсе, эмне деп сүйлөйм я? Короче, орусча сүйлөгөнгө кыргызча ишер келген эмне деп сүйлөйт, репетиция кылып алайынчы. Азыр кыргызча биринчи. Байке, келиңиз, келиңиз, алыңыз, свежий, мына, сонун. Достор, короче, бул байке келди, бирок алган жок. Азыр орусча даярданайынчы, кыргызча даярдандым. «Здравствуйте, дядя», деп айтып, блин. Здравствуйте, дядянка, дядянка, дяденька, купите клубники, что-то еще эмне деп. Только что собирали, что там говорить? Это все купите, тогда будет 150. Если по одному, будет 50. Ушундай болот, достор. Дракон менен чаян го. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эмне бул кышта майкачан? Бишкек ысып кетиптир. Ош суук. Сиз не алдыңызга «шүн» деп жазып алган? Шүн эмес, бул жүн. А, жүнбү? Сиздики не, алтынбы? Алтын цепочка. Сен мага. К5 дейт го. К5 машинам бар. А? Мына. А, сиздики К7 машинаңыз барбы? Жок, эми алайын А, деп эми атам. аласызбы? Сен мына. 2008 сила дейт. А калгандарычы? Терпила. Ая. Силер канчанчы жыл кыласыңар өзүң? 91. 92. 91, 92. Эмнеге келдиңер Бишкекке? 14 февраль Дракондун концерти болот. Спорт ордосунда. Келе бересиң. Болду. Билеттерди каяктан алабыз? Бул номерге чалат. А, болду. Болду. Кассир kg сайтынан алгандар. Все, болду, рахмат. Эй, спорт ордосунун адресин билесиңерби? Жок, э? А сенби? Ным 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 деп. А, болду, все, рахмат, братандар. Тез. Ийгилик, а? Тез. Ийгилик. «Я хотя бы» деген тренд, биздин версия. «Мен сага караганда» деп койдук да башта. Мен хотя бы деп коңур тартпайм. Мен хотя бы бир чайнек чайды жалгыз отуруп ичип койбойм. Мен хотя бы байпактан жыттабайм. Эй, мен хотя бы тамак жасаганда, бери тур, тамакка туз кошом. Э, мен хотя бы тамактычы шашпай жейм. Э, мен хотя бы тамакты даярдабай туруп эле калып эле тамакка чакыра бербейм. Э, мен хотя бы баарын жейм, бирок семирбейм. Хорошенькая. Мен хотя бы душка түшкөндөн кийин ваннада моунча чач калтырбайм. Чачың болсо калабы? Э, мен хотя бычы намазды убагында окуйм. Ну ладно, мен хотя бы дарат алгандан кийин сразу резко бузуп албайм. Замечательно. Поразительно. Раунд. Э, менде хотя бычы Дастан Ситиде квартирам бар. Э, аны мен алып бергем сага. Меники да. А могу кыз меники. Тиялин, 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 ой, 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 ой. Меники.